тажик президенти рахмондун астанадагы сүйлөгөн сөзүн баарыбыз уктук ал орус президенти путинге арыз муңун таарынычын айтты тажикстандын экономикасына жардам бербей жатканын ал тургай орус тилдүү окуу китептери тартыш экенин дагы белгиледи тажикстан кен байлыктар запасы көп экенин мактанганы менен учурда өлкө кыйналып жатканы тууралуу дагы маалыматты айтты бул жолугушууда биздин президент садыр жапаров да болуп чек ара маселесинде кыргызстан өз принциптерин катуу кармап турганын маселени дипломатия менен чечүү керектигин айтып тажик агрессиясын дагы белгиледи менин айтайын дегеним мындай отуз жылдан бери отурган рахмон башка өлкөнүн башчысынын алдында шөмтүрөп эрке баладай бизге жардам бербей жатасың деп таарынганы анын өз мамлекети үчүн эч нерсе кылбаганы мындан ары дагы өнүктүрө ала турган жөндөмү жок лидерлик ресурсу түгөнгөнүн айгинелейт анан калса эки миң жыйырманчы жылдагы пандемиядан кийин көп мамлекеттер экономика каатчылыкка дуушар болду ал сыяктуу кыргызстанды дагы кыйынчылыктар күтөт деген божомолдор болгон жаңы келген бийликке ишеним артпаган оппозициячыл топтор ошол эле мадумаров эки дос мамлекетти жарга түртөт убадаларын аткара албайт булар сабатсыз кумтөрдү канадалык компания бербейт эл аралык сотто утуп алыш үчүн акыл керек деп бир топ сөздөрдү божураган жыл айланбай кумтөр мамлекетке өттү экономикалык өсүш тездик менен жогорулады садыр жапаров президент болуп келгенде бюджет эки жүз элүү миллиард сом болсо эки жылда төрт жүз миллиардга жетти салыктын жаңы түрлөрүн киргизбей туруп коррупциялык жана мамлекеттин казынасына түшпөй жеке уурулардын чөнтөгүнөн кетип жаткан жылчыктар буулду буга чейинки президенттер тыштан карыз алып келсе анын баарын төлөө садыр жапаровдун учуруна туура келди азыр эки тышкы коркунуч бар биринчиси тышкы карыз анан төлөө мөөнөтү бир минута кечиксе мамлекетке ошондой көйгөй жаралайт экинчиси ички жана тышкы душмандар тактап айтканда мамлекеттин бүтүндүгүнө кол салган тажик агрессиясы жана аларга тилектештик кылып элдин ынтымагын ичтен иритип башаламандык уюштурууну көздөгөн саясий топтор жазгандарым жүйөлүү болсун үчүн садыр жапаровдун башкаруусундагы туура саясаттарды тизмектеп кетейин ардакталбай калган кесиптерге көңүл бурулду мугалимдердин айлыктары көбөйүп жаңы мектептер курулуп жатат мамлекеттик бюджеттин эсебинен заманбап аскердик техникалар алынып жатат анын ичинде байрактар сыяктуу эң алдыңкы куралдар бар аскерлердин анын ичинде өзгөчө чек ара кызматкерлеринин айлыгы жогорулады мурда он алты миң сом алган сержант азыр жетимиш алты миң сомдон айлык жогору алат өзгөчө кырдаалдар министрлигине куткаруучу өрт өчүрүүчү техникалар вертолет алынды биринчи октябрдан тарта пенсиянын көлөмү өстү бир миң жети жүз сомдон үч жарым миң сомго чейин кошулду мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин айлыгы көбөйдү кытай кыргызстан өзбекстан темир жолунун куруу долбоору башталды гэстерди куруу башталды сентябрь айындагы тажик агрессиясынан талкаланган алты жүз элүү объектини мамлекет өзүнүн казынасынан кура баштады тышкы саясатта мамлекеттин кадыры өсүүдө мурдагыдай ар кимге барып жүгүнүп карыз сурап тилемчи болбой калдык дагы санап отурсак көп жакшы өзгөрүүлөр сезилүүдө эки миң жыйырманчы жылдагы коронавирус илдети пандемиянын кесепетинен кийин элде мамлекеттин тагдыры эмне болот деген корк бар болчу садыр жапаров жана анын командасынын туура жүргүзгөн саясатынын жыйынтыгы менен коркунучка туш келбей кайра өнүгүү жолуна түштүк мындай өзгөрүүлөрдү байкагысы келбеген жеке керт башын ойлоп мурдунан алысты көрө албагандар дагы болсо жалган жалаа ушактарды таратып бийликтин бутуна чалынып тоскоолдук жаратып жатышат ички жана тышкы душмандын тоскоолдугуна карабай мамлекет гүлдөп өсүп өнүгүүдө деп билдирди журналист чынар капарова